Мамлекеттин эле сметасына эле тең эте берсин. Андан кийин ошо жол кире, калган баарын эле ошо неме, центрлер өздөрү обеспечение кылат. Ал эми жанагы акчасын эле теңеп берсе. Бүттү ошол. Да, түшүнүктүү экен, бирок мен айтып коеюн, мен мага еще келе элек мындай кат, бирок мен азыр суратып эметип. Анан биз просто ушунча киши кайра кайра чогулбай, убактысын кайсы маалда которо аласыңар, канча убакытта чече аласыңар, ошону билели деп атышат да. Бул кишилерибизге эле кыйын болуп кетти азырчы. Барып атабыз биз, бирок чечилбей атат да. Ушу бизде сегиз центрдин ичинде бирөө немецкий центр бар да, Фрезениус деген, ага деген 6800дөн бөлүнөт да, а бизге, центрге, 4700. Анан 6800 тигилерге 10 жыл, 10 жылга договор түзүп калыштыр. Ошо Фрезениустун баасына биздин бааны, частниктердикин 4700дү 6800 кылып берсе, Фрезениустун эле бизде дагы баары сайрат да, баары. Только аппарат да. Не только аппарат деп ойлошкон, а постепенно алар минтеге минтсе сүрөттөр түшүрөт, минтсеге биздики ошо болсо сүрөттөрдөн бир жугуп калат экен да. Жерден аппарат. Анан уже бул жетиштендик, ошо гемодиализ аябай жакшы өнүктү, бирок частный центрлер аябай өнүктү. Анан алар изилдешип, буларга ушундайлар сайылат. Амифосфат деген, паратгормон деген кымбат дарылар, бир дарысы 100 доллар. Уже проверка. Ал деген мисалы алыс жак болуп калат да. Айталы, это в субботу коллегия у нас, мен ошол жерде айтайын энди. Рахмат, эжекелер, анда биз это Вам тоже спасибо.